Сиздер сатириктер дагы жакында иши жок калып калбайсыздарбы деп коркуп атам да. Анткени себеби бизде 120 сатирик бар экен. Куудулдар бар экен. Анан сиздердин коомго эмне керегиңиздер бар? Эгерде бизде чыныгы сатириктер, куудулдар күн сайын эфирден чыгып атса. Буга кошуласызбы? Туура кошулам. Себеби дегенде жана Рускелдин Момбеков айтты го. Мени куудул болуп, менин ордума Тынар саясатчы болуп кетип атат депчи. Ал бекер айткан жок, ал мен кошулам. Себеби ал депутат сүйлөгөндө ушундай төгүп, рухаштырып сөгүп, ушундай сүйлөйт го баягы сүйлөп аткан анын немеси ошондой стиличе. Анан бул азыркы саясатчыларды ушул парламентте отурган депутаттарды карап кээде мен тойлонуп калам да. Эмнеге аяка барышкан депчи өзү негизи кээ бирлери. Бар иштегендер, бирок көпчүлүгү ушул жер мамлекеттин тагдырын чечүүчү мыйзамдарды чыгара турган биздин азаматтар ошол жерге эмнеге барышкан? Эгер өздөрүнүн деңгээли жанагындай болсо, неберем менен отуруп парламентти көрүп отурсам дайыма келип шылдыңдап менин жанымда отуруп алат да. Ата муну окуй албай атат, муну туура эмес окуду деп анан ал экөөбүз көрүп мындай ата сиздин кесиптештериңиз чыгып атат дебейби? Мыскыл тамаша да. Анан бир чет ойлоп карап ойлойм да, алар мүмкүн өздөрү аяка барайын деген ою жок, бирок жанагы бизнесте жүргөн акча тапкан адамдар өздөрүнүн бизнестерин коргош үчүн ошол жерге айла жок барып отурушка туура келип атат деп ойлоп калам да. Кече мени бирөө айтып атпайбы, сиз парламентке барам деп атасыз го дейт. Барам. Сиз куудулсуз го, сатириксиз го, аяка эмнеге барасыз дейт. Эленен аякта кимдир отурат дедим. Кандай кимдир отурат? Куудулдар отурбайбы анан кийин. Мен ошол жерге барышым керек болот. Алардын бар аягы кирип кетип, мен бияқта калып калыптырмын. Ошого мен кошулуп барайын деп атам.